Урматтуу депутаттар, коллегалар, саламатсыздарбы? Можно на русском буду выступать. Короткая презентация о том, что сделано, и о причинах, наверное, можно тоже чуть-чуть остановиться. Все время идут Кечирип споры. коесуз, сиз кимден уруксат сурадыңыз орусча даярдаганыңды? Эмне үчүн кыргызча эмес? У депутатов спросила разрешение. Кимден? Ким уруксат берди сизге? Төрагадан. Кайсы төрага? Сизден. Мен качан? Мен азыр көрүп атам. Бизде бул жерде тартип ушундай: мамлекеттик тилде жасашыңар керек. Уруксат сурабай эле окуп кете бересиңерби? Ким уруксат берди? Уруксат берсеңиздер. Кыргызча жасаңыз. Кыргызча? Хорошо. Тартип баарына бирдей болуш керек. Мейли, кыргызча айта берейин. Урматтуу төрага, мына азыр Динара айымга сиз кыргызча, өзүңүз жеке каалооңуз менен кыргызча доклад бергин деп, отчет бергиле деп, доклад бергиле деп койдуңуз. Сөзүнүн 70% орус тилинде болду да. Анан кийин бизде Конституцияда расмий тил катары орус тили жазылган. Эгер жалаң кыргыз тилинде отчет уккуңар келсе, анда ал Конституцияны өзгөрткүлө кайра. Азыр эмнени түшүндүк эми? Мен деле каршы эмесмин, мен деле келгенде кыргызча берсе экен деп ойлойм мен делечи. Бирок эмнени түшүндүк азыр? Азыр уктуңарбы ушул айымдын доклад берип атканын? Ошол себептен, урматтуу төрага, сиз жеке өзүңүз чечим чыгарбай, эгер мындан алдыңкы учурлардан да дагы боло турган болсо, анда добушка коюңуз, анда баарыбыз чечимге келели. Анткени мен түшүнгүм келет эмне жөнүндө сүйлөп атканынчы. Азыр мен түшүнгөн жокмун, ачыгын эле айтып кетейин. 30%ды кыргызча сүйлөдү дагы, 70%ды орусча сүйлөп койду. Анан сиздин жеке чечим чыгарганыңызга дагы мен каршымын. Рахмат. Рахмат. Кечиресиз, бул менин жеке каалоом эмес, регламенттин талабы. Баардык баяндамалар мамлекеттик тилде баяндалат, сессиядагы мамлекеттик тилде алып барылат. Экинчи микрофон. Андай болсо, анда азыркы докладтан да кайра башынан карап чыгалы, анткени кыргызча болгон жок бул доклад. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мен баардыгын регламенттин чегинде алып барам.